Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Теги жакшы жакшы жылкынын ушул балазы сатууга чыгат, достор. Бээ да чоң, атасы да чоң, достор. Ушул Аксынын өзүндө туулган, ата энеси да ушул жерде, достор. Ушул бээ дагы, айгыр дагы келип көрөм дегендерге дагы энчи бап кулун, достор, өтө сонун кулундун. Мына, моюн башынын узундуктары, моюн узундугу, кулактын чоңдуктары, баштын формалары дагы аябай сонун, достор. Кулундун көкүрөктөрү, ак чөрмөктүн узундуктарын да көргүлө, достор. Арткы буттун баары таптаза, муундары дагы аябай жакшы кулун, достор. Чуң кара, эч бир жеринде агы жок. Доставкалар болот, достор, буюрса келип да көрөсүңөр. Жанына келип кулундун арка жактарын да көрүп койгула. Сору тараптар, ден соолуктар баары жакшы, достор. Колго көнүп калды. Буюрса, баасы 75 000 сом экен, достор, аз маз кем болот экен. Жакшы кулун, достор, энчиги аябай сонун кулун бул. Келип да көрөсүңөр. Бунун теги дагы аябай жакшы, достор. Чоң ат, атабыз дагы ак чөлмөктүн узундуктарынан эле байкалып турат, достор. Баалар айтылды, байланышка чыга бересиңер, достор. Алды жактарынан көрүнүшү көрсөтүп коеюн. Көкүрөктөрү дагы сонун жылкынын, толук көрүнүш.